Ассалому алейкум, жалпы кадырман кыргызстандыктар, биздин каналдын катталуучулары, жалпы көрүүчүлөрү, ассалому алейкум! Сиздерге Субару унаасын көрсөтмөкчүмүн. Мына бул унааны көрүп жатасыздар, туугандар. Азыркы тапта Ош шаарында сатууга коюлуп жатат. Араңыздарда издеп жаткандар болсо, анда бул видеону аягына чейин көрүп туруңуздар. Ага, бул Субару Легаси да? Ооба. Легаси. Жылы канча мунун? Легаси деген маркасы, жылы 2004. 2004 экен, туугандар. Объем канчага бул? Объему эки объем, турбинасы жок. Анан бул РК мотор деп айтылат мотору. Буларда эки варианты болот экен, АЙК жана РК деп. Бунусу РК мотору. АЙК деп, РК деп бөлүнөт экен да? Ооба. Сизге РК экен да бул, э? Бизге РК болот, ооба. Жакшы. Мына ушундай ак Субаруну көрүп атасыздар, туугандар, абалы өтө жакшы. 5 жылдан бери эмне дедиңиз, а? Ооба, буну мен 2017-жылы Бишкек шаарынан алганмын. Өзүм сүйүп, өзүм жактырып. Жакшы. Спортивный машина, ушу Субару маркасы алып болчу. Номер да бишкекский экен, бирок оштуку, э? Ошто жүрөт. Ошто жүрөт. Номер да бишкекский, туугандар, көрүп атасыздар. Бир салондорун ачып көрсөтөйлү. Буну азыр баасынын аягында сурайбыз. Жүргүзүп да көрөйлү. Так, салондор көрүп атасыздар, туугандар, молочный, мына сиденьялар, четтери кожа, ортолору. Боковойлор кожа. Боковойлор кожа экен мына. Пробег канча жүргөн бул, ага? 245. 245 000 жүргөн мына. 245 000 көрүнүп атат, туугандар. Жүргүзгөндө айып жок, мына коробкалары. Бул торпедаларын тартып өтсөңөр да. Бир аз ачыгын айтыш керек, мындай жарык болуп, бул Субарунун негизги эле оорусу, бул любой Субаруда болот. Торпедасы, э? Эми Жакшы. Любой Субаруда деп да айта албайм, көпчүлүк Субаруда бар болот мындай нерсечи. Жакшы. Мына ушундай, туугандар, көрүп атасыздарбы? Подогрев сиденья барбы буда? Жок, буларда. Буда жок, а? Мына аркаңкы пассажирный жак. Мына. Бар жогу жакшы экен, туугандар. Мынаны көрүп атасыздар. Бир жүргүзүп көрөйлү. Мотор саторлорун да ачыңчы бир, а? Мына, туугандар, жүрдү уже. Жүрдү. Моторлорун да бир тартып коебуз. Субарунун Легасинин фанаттары барбы? Көрүүчүлөрү барбы, ала тургандары, кызыккандары барбы? Көрүңүздөр, туугандар. Мына мотор тарабы. Мотор таза экен эже. Мотор таза, бул жактан ремонт болгон эмес мотор вообще, эчтеке, запчасть алмашылган эмес. 5 жылдан бери, а? Жок. Такыр бул жактан ремонт болгон эмес. Ошо бул качан ачылат? Май алмашканда гана ачылат, дворникте суу түбөгөндө ачылат. Аккумулятор дагы ошол өзүнүкү. Родной, э? Роднойдуку, ошол берген боюнча. Багажын да бир ачып коюң, багаждарына тартып коелу. Мына. Туугандар, багаж тарабын да бир көрүп коюңуздар. Бар жолу таза, артынан ал жерде кошумча запасной дөңгөлөктөрү. Баары, баардыгы таза. Мына, туугандар. Баары эле чыгарып беребиз, көрсөтөбүз. Мына. Мына дөңгөлөгү, туугандар. Запас дөңгөлөк, бирок таза. Чирик мирик. Урулуп бурулган жерлери да жок. Бурыйган жерлери да. Эмес, жок, таза. Туугандар, мен экранга агамдын номерларын жарыялайм. Эгер кызыгып аткандар болсо, тез арада чаласыздар. Баасы канча, ака? Баасы негизинен бул таза, бир кол минилген, анан келип минип кардар көрөт. Мен өзүмдүн ориентирим, баасы 450 000 болуп атат. 450 000, а? Негизи 470 000, ушу 450 000ге чейин түшүп бергенге сүйлөшөбүз, э? Болду, ака. 470 000 экен, туугандар, баасы. Жакшылап сүйлөшүңүздөр. А боло турган баасы 450ден кеми болбойт дейт. Жок, 450ден кеми жок. Мына таза Subaru Legacy унаасы. Тил деле келбей калат экен бул унага. Себеби ошо Жакшы экен. өзүмө уверенно алып айтып атам. Жакшы. Келип көрсө болот.